Бүгүнкү күндө жумушта же болбосо кайсы бир жерде отуруп алып, саат сайын өз-өздү жеген тамак ашыбызга чейин сүрөткө тартып социалдык тармакка жүктү. Лайк басуу жашообуздун ажырагыс бөлүгүнө айланып бараткандай. Селфи деген түшүнүктөн кийин бири-бирине фотомозаика берүү модада. Учурда бир адамдын сүрөттөрүнөн түзүлгөн картина же болбосо тагырагы фотомозаика актуалдуу десек болот. Фотомозаика деген эмне? Бул өлчөмү 1-3 сантиметр болгон сүрөттөрдөн түзүлгөн картина. Алыстан караганда бир эле сүрөт болуп көрүнөт. Ал эми жакындан карай келсек, бир нече сүрөттөрдү байкоого болот. Кыргызстанда алгачкылардан болуп фотомозаика менен иштөө идеясы Азат Сыдыгалиевке келген. Ал интернет булактарынан фотомозаиканы көрүп кызыгып, дароо келинчегине көрсөткөн. Келинчеги жолдошунун идеясын колдоп, атайын студия ачууну сунуш кылган. Жаш жубайлар кеңешип, айдап жүргөн унааны сатып, ижарага бөлмө алып студия ачып алган. Учурда студияда 4 адамдан түзүлгөн топ иштейт. Эң башында келинчегим экөөбүз эле болчубуз. Мен фотошоп билсем, бирок сөз жагынан кичине кыйыныраак болуп, а келинчегим сөз жагынан аябай сүйлөйт. Анан экөөбүз бири-бирибизди мен иш кылсам, келинчегим заказчиктер менен сүйлөшүп, заказ алып, сүрөттөрдү кандай жибериш керек баарын айтып берип, ушул менен иштеп кеттик буюрса. Фотомозаиканын өзгөчөлүктөрүнүн бири жүздөгөн сүрөттөрдүн жардамы менен бир портрет жасалат. Сүрөттөрдү көрүп, бактылуу көз ирмемдерге бара алабыз. Биринчи кардарларыбыз эми өзүбүздүн тааныштарыбыз, досторубузга көрсөткөндө эле ошол фотомозаика идеясы жагы бар эле ушул белек катары берсек сонун экен деп ошого чоң ишеним болуп, анан кийин ушул унаабызды сатып аппарат алдык, анан бара бара ушу кеңсеге керектүү эң биринчи биз сапатка басым жасайбыз дайыма. Фотомозаика жасоо үчүн негизи 2 күндүк убакыт кетет. Эгерде шашылыш буйрутма болсо, түнгө чейин дагы иштеп калышат. Жасалуу процесси да бир канча этаптан турат экен. Сүрөт чогултуп, алардын бардыгын фотомонтаждан өткөрүп, кайра иштеп чыгышат. Анын ичинен эң сапаттуусун башкы сүрөт катары тандап алышат. Бул студияда кетип айтканда уже печатька кетердин астына мага келет сүрөттөр. Соштен коллегалар бүт даярдап беришет мага. Ошо мага келгенден кийин мен фотошоптон ошону чогултуп, мозаика чыгарып, уже печатька кетирген. Бир портретка размерине жараша, например, 50-70 деген размерибиз бар, хит продаж. Ошо приблизительно 100-150 сүрөттөй кетет. Анан ушу главное, ушу основной фондо сүрөткө жакшы сүрөт келсе, сапаты жакшы, анда мозаика да сонун чыгат. Ан уже калган сүрөттөрдү аны уже эметебиз, четки кичинекей сүрөттөрү ушака кетиребиз. Ал уже мынча айтканда цветой гамма менен кетет, кара сүрөттөр темный жака, ак сүрөттөр ак жака. Сүрөт канчалык көп болсо, мозаика ошончолук көрктүү болот. Чыккан фотомозаиканы таякчалардын жардамы менен тарттырып, рамкага салып беришет. Андан сырткары жасалууда дизайнерлердин өзүнчө купуялуулугу дагы бар экенин айтып жылмайышат. Айжан Руманбет кызы, Алтын Кубанычбеков, Нью ТВ, Таңманай программасы үчүн.